رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة، فيك الضياء، رمضان. Алла Таалам берекелүү ыйык аятында: "وأحسن كما أحسن الله إليك". Кудай Таалам сага мал мүлк берген болсо, ошол мал мүлктүн ичинен башка момун мусулмандарга жалым салым, жардам колун узаткын деген. Мына, берекелүү ыйык Рамазан айы бүттү. Рамазан айында мусулман бир туугандарыбыздын кайрымдуулук катарында берген акча каражаттарын мына бүгүн биз ушул сиздерге кайрымдуулук катарында берип отурабыз. Кудай Таалам ошол хайыр ихсандарын, фитир садакаларын берген мусулман бир туугандардын Кудай Таалам ихсандарын кабыл кылсын. Ал эми сиздерге Кудай Таалам ден соолук берсин, аманчылык берсин. Алла Таалам баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Ассаламу алейкум. Рамазан айында садакаттар, орозо фитирлер чыгарып берилет. Мына ошодон бизге топтолгон орозо фитирден ушундай муктаж болгондорго, зарыл болгондорго бөлүп берүүнү баштап атабыз, Кудайым буюрса. Ошол эми элден жыйылган баардык, өзүңүздөр билгендей, аманат. Ар бир адам ошол жакшы ниет менен чыгарат. Ошол аманаттарды топтоп алып, биз өз ордуна ушу бөлүп бөлүп, тегиз бизге жазылган арыздардын негизинде, ошо кээде өтө оору себебинен муктаж болгондорго да, башка себептерден муктаж болгондорго биз таркатып берип атабыз, иншалла. Ушул орозо фитирлер колуңуздарга тийсе, ушул жалпы элибизге, Кыргызстан боюнча ушул орозо фитир чыгарган, садака чыгарган элибизге дуба кылып коесуздар. Аллах Таалам береке берсин, жакшылык берсин. Ошондой эле мына ошончолук нерселерди уюштуруп, муктаждарга жеткирип берип аткан муфтиятыбызга, азирети муфтибизге дуба кылып коесуздар, иншалла. Ошону менен эми Кудайым буюрса, сиздердин дагы анча мынча ооругандар болсо, шифа берсин, анча мынча кыйналгандар болсо, Аллах Таалам жолуңуздарды ачып, береке берсин. Эми ушу сиздердин урпактардан дагы ушул бирөөлөргө жардам бере турган, бирөөлөрдүн көңүлүн көтөрө турган, бирөөлөрдү сүйүнтө тургандар, жакшы адамдар силерден да чыга берсин. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, береке, жакшылык каалайбыз. Дайыма дубада болуп туруңуздар, жакшы ниетте болуп туруңуздар, иншалла. Ошондой кылып туруп, бири бирибизди колдоп турсак, Аллах Таалам көп берекени бере берген болсун. رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا خير الشهور. Кудай Таалам дүйнө жүзүндөгү болуп жаткан ушул табигат кыргызстарынан баардык мекендерди сактасын, ошонун катарында биздин мамлекетибизди сактаган болсун. Кудай Таалам баардыгыбыздын жүздөрүбүздү жарык, күнөөлөрүбүздү кечирип, тилеген тилек, ойлогон ниет максаттарыбызга жеткирсин. Ушул кайрымдуулук жолунда берген мусулман бир туугандардын хайыр ихсандары, фитир садакалары Кудай Таалам кабыл кылсын. Аллаху акбар.